Кыямат күндө Алла Таала ушундай ат коюп койду, өкүнүч деп. Баардык адамзат өкүнөт экен. Ыймандуулар дагы, ыймансыздар дагы, күнөөкөрлөр дагы, күнөөсүздөр дагы, баардыгы өкүнөт экен. Күнөөкөрлөр өкүнөт, күнөөлөрүнө өкүнөт. Түшүнүктүү. Ыймандуулар эмне үчүн өкүнөт десе, азыраак ибадат кылыпмын деп өкүнөт экен. Кап, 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 бир субханалла азайтып калыпмын да. Эки рекет намаз азыраак окуп калыпмын да. Бир пара Куран азыраак окуп калыпмын да. 1 сом садака азыраак берип калыпмын да. Шеригин даражасын көрдү да. 1 сом көбүрөөк бергендин даражасын көргөндө өкүнөт экен, өкүнөт экен. Өкүнөт. Эми ошол өкүнүчтүү күндүн бир мисалы. Туугандар, Куранда Алла Таала айтат, бул чын. Алла айтты, шек күмөн жок. Яума яфирул мар'у мин ахи ва уммихи ва аби ва сахибатихи ва бани. Ал күнү адам яума яфирул мар'у мин ахи, бир тууганынан качат. Ва уммихи ва аби, атасынан, энесинен качат. Ва сахибатихи ва бани, аялынан, балдарынан качат. Неге качат? Менен сооп сурабасын, менен жардам сурабасын деп качат. Ал күнү нафси нафси, ар бир адам өзүнүн жанын ойлоп калат экен. Пайгамбарлар дагы өзүм жаным, жаным деп калат экен. Бир гана Мухаммад алейхиссалам уммати, уммати, үммөтүм, үммөтүм деген бир гана Мухаммад алейхиссалам болот экен. Ошол күнү сизди төрөгөн, сизди чоңойткон, ак сүтүн берген апаңыздан сиз качасыз. Апаңыз сизден качат. Атаңыз сизден качат, сиз атаңыздан качасыз. Бир уулду болдуңуз эле, өмүр бою эркелетип, жакшы көрүп чоңойттуңуз эле, ошодон качасыз. Ал сизден качат. Аялыңыздан качасыз. Ал сизден качат. Сооп бербей. Өкүнүчтүүсү ушул. Бирөөгө бир сооп бере албайсыз сиз. Сизди төрөгөн, чоңойткон апаңызга бир сооп бере албайсыз. Бирок билип коюңуз, ошол күнү бирөөгө сооп бересиз сиз. Кимге? Кимди гыйбат кылсаңыз, ошого соопту бересиз. Хай, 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 кандай өкүнүчтүү, а? Апаңыз ыйлап келди жаныңызга. Балам, балам, бир сооп берчи, бир сооп берчи. Ага бере албайсыз, бере албайсыз, акыңыз жетпейт, акыңыз жетпейт. Сиз кимди ушактадыңыз бу дүйнөдө? Кимге жала жаптыңыз, ошого бересиз сиз. Кандай өкүнүч? Яумул хасра, өкүнүч күнү мына. Ошон үчүн, туугандар, мен айтайын деп атам. Альхамдулилля, намаз окуп атабыз, орозо тутуп атабыз, зекетибизди, садакаларыбызды берип атабыз, Куран окуп атабыз. Эми тилибизди ушактан тартайлы.